Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 21-май 2025-жыл, туугандар. Мен сиздерге юго востокто жайгашкан жаңы домдон техпаспорту бар сатылуучу эки бөлмөлүү квартира жөнүндө маалымат бермекчимин. Ремонту жакшы, келип эле жашай турган квартиралардын бири. Мына, бөлмөлөрү дагы кең эле, потолоктору бийик. Баасы жана ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылып турат. Менимче, бул квартира көпчүлүгүңүздөргө эле жакса керек. Так, жүрүңүздөр, биринчи мен сиздерге келүү жолун түшүндүрөйүн, анан келип квартира жөнүндө шашылбай кеңири маалымат берейин. Дареги мен турган жер, туугандар, бул юго восток. Сатылуучу жанагы эки бөлмөлүү квартирабыз ушул 13 кабаттуу домдун биринчи подъездинде, 12-кабатында жайгашкан. Так, бул Петрова көчөсү. Ориентирде могул жактагы Ак Ниет чайканасына, Ак Ниет маркетин алсаңыздар болот, ошонун эле арт тарабындагы дом болуп калат. Туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчү сатылуучу квартиранын алдына дагы келип калдым. Сиздер мен айткан биринчи подъездге кирип, 12-кабатка чыгасыздар. Лифт бар. Лифттен чыгып, мына бул жака бир аз эле жүрсөңүздөр, ушул квартира сатка чыгып атат. Анан коридорлорун көрүп атасыздар, кеңири экен, туугандар. Ушул жери жакты. Эшикти ачып кирип келе бересиздер. 12-кабат, эки бөлмөлүү квартира, техпаспорту бар. Техпаспорт боюнча аянты 80 квадрат метр, а фактически 84, 85 чыгып калат деди. Эми жаңы домдордо билесиздер, бүткөндөн кийин мындай плюс минус болот. Так, киргениңиздерде ушундай прихожкалары кеңири. Коммуникация боюнча сүйлөй турган болсок, баардыгы бар. Бул спальный, туугандар. Мына, гарнитур, мына, баардыгы калат, эч нерсе алып кетпейбиз деди. Баардыгын сиздерге калтырып таштап кетет, кудай буюрса. Мына, радиаторлор орнотулган, айнек терезелери пластик, темир тосмосу менен. Так, ушундай. Эми жүрүңүздөр, туугандар, кийинки бөлмөлөрүн дагы сиздерге көргөзүп берейин. Бул жагы мына конок бөлмө, гостиный, сөптөгөндө чоң болуп турат. Айнек терезелер ошо домдун алдын эмес, артын карайт. Айтайын дегеним, эртең менен баштап обедке чейин күн тийип турат квартирага. Мына, өйдө тарабы уже онадыр, билесиздер. Мына, радиаторлор. Жүрүңүздөр, эми кийинки бөлмөлөрүн көргөзөйлү. Так, бул жагы кухня болуп калат, жеңелерибиздин экинчи офиси мындай айтканда. Эми жаңы домдордо кухнялар өтө чоң да, өтө чоң болот, ошол жери жакшы. Мына, Ак Ниет чайканасы, ушундай баардыгы көрүнүп турат экен. Анан өйдө тарапта дагы бир технический этаж бар, ошону эске алыңыздар. Так, кухня болду. Эми жүрүңүздөр, санузелдерин көргөзөйүн. Так, бул жакта ачсаңыздар, санузел, ванна, стиралка, мына, аристон, баардыгы ушул жакта. Так, эми мына жагы ажаткана. Мына, мусульманский ажаткана, мына, көрдүңүздөр, вытяжка иштеп атат, баардыгы жакшы. Так, квартирага кирип, мына сол тарапты карасаңыздар, бул жагы кладовка. Эми ачып көргөзбөй эле коеюн. Бул жакта мына домофондор бар экен. Дагы эмне маалымат берейин, туугандар? Так, болду окшойт. Квартирада эмнени көрүп аткан болсоңуздар, баардык буюм тайымдар калат, ошону эске алыңыздар. Так, баасы канча дей турган болсоңуздар, 72 000 доллар, анан кеми бар. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылып турат, өзүнө чалып сүйлөшүп, соодалашасыздар. Баарыңыздарга ийгилик, колдон чыгарбаңыздар, туугандар.